Азирети Абдулла ибн Салам айтат: Пайгамбарыбыз алейхиссалам Мадине Мунавварага келгенде барып жүзүн жакшылап карадым дейт. Табайянту вajхаху. Жүзүн жакшылап баам салып, парасат менен өң карадым дейт. Адамдын жүзү паспорт. Адам канчалык жакшы сүйлөсүн, эгерде жүзүнөн жакшы эмес билинип турса, сен алданган жоксуң. Жүзү бөлөк нерсени айтып, тили бөлөк айтып атса, жүзүнө кара. Анткени тили алдайт, жүзү алдабайт, урматтуу бир тууганым. Пайгамбардын жүзүн карап, арафту анна вajхаху лайса биважхи каззаб. Мен анын жүзүнүн жалганчынын жүзү эмес экендигин билдим. Ал аферист эмес эле. Ал жалганчы эмес экендигин мен анын жүзүнөн билдим дейт. Факана awwalu ма кала. Жана адамдарга айтып аткан алгачкы сөзү, анткени пайгамбарыбыз Маккада жүргөн да, угулган пайгамбар болуптур, пайгамбар болуптур деп анча мынчалар барып байат кылып, байат лакабат ула, байат акаба сания болуп, эмне келип аткан элдер угушкан. Анан ошол пайгамбар Мадине Мунавварага келди дегенде, барып бир көрөйүн деди. Барып караса, өңүнөн ал жалганчы эмес адам, чыныгы инсан экенин көрдү. Анан келгендеги биринчи айтып аткан сөзү кандай экен? Я аюханнас, о адамдар деп атат. Мусулмандар, капырлар деген жок. О адамдар деп атат. Муамалат маселесинде пайгамбарыбыз бардыгына бирдей падышалык кылган. Пайгамбарыбыз падыша дагы болчу, урматтуу бир туугандарым. Бөлгөн эмес, улутка, башкага, динге бөлгөн эмес аларды. Афшу салама, адамдар, туугандар дейт, адамдар дейт, эмне саламды ачыкка чыгаргыла. Бири бириңерге таанысаңар, тааныбасаңар, салам айткыла. Адамдардын ортосунда ишенич бар. Ассаламу алейкум деген сага тынчтык каалайм, сага тынчтык болсун деген, сага амандык болсун деген. Мага амандык каалабаса, демек мага жамандык каалабайт экен го. Солдаттар колун мындай көтөргөн эмне, колум бош, курал жок деп мынтип жана колун чечип көтөрүп чечип берет мындай кылыпчы. Анткени колунда курал жок дегени. А биз антип убара болбой эле ассаламу алейкум десек, сага мен тынчтык каалайм, менден коркпо, мен сага тууганмын, мен мусулманмын мен деген сөз болот да. Тамак бергиле. Тамак берген адамдарды конок кылган бул жакшы сыпат. Эгерде кимдир бирөө башка бирөөгө тамак берип аткан ушундай бир мүнөзү бар болсо, билгиниң бул жаман адам эмес. Тамак берген байлыкка, кембагалдыкка байланбайт, тамак берген адамгерчиликке байланат. Ошон үчүн хадистерде атиму таам, адамдарга тамак бергиле, муктаждарга, жетимдерге, башкаларга колуңардан келишинче чайга чакырып икрам кылган үйрөнгүлө. Василул архам, туугандар менен катташкыла. Туугандар менен катташпаганда сага жакшылык кылбайт. Туугана жакшылык кылсаң, жакшылык кылышы мүмкүн. Ошон үчүн туугандар менен катташып мамилешкиле. Васаллу биллейли ваннасу ниям, адамдар уктап атканда намаз окугула, тахажжуд дейт. А жөндө намаз окуп кое бересиң. Адам кадимкидей байкайсың, кара, үйгө барганда багымдатың деле 5000 деле кыска-кыска окулат дагы, мечитке келгенде узаргандан узарып кетет намаздарың. Саждаларың, рукуларың баары жакшы болуп кетет. Анткени адамдар карап турат да. Ошон үчүн ыхлас качан билинет? Адамдар уктап атканда, эч ким көрбөй турганда окулунган намаздар. Васаллу биллейли ваннасу ниям, адамдар окуп атканда эмне намаз окуганыңар деди. Тадхулул жанната бисалам, эгерде силердин жашооңор ушуларды камтып алган болсо, анда бейишке аман эсен киресиңер жаннатка дейт. Жамандан кутулуп, тозокко түшпөстөн, риядан кутулуп деп имам Тирмизи, Ибн Мажа, имам Дарими, урматтуу бир туугандарым, риваят кылат.